Жогорку Кеңештин депутаттары Асылбек Жээнбеков жана Төрөбай Зулпукаров 31 июлга чейин Улуттук коопсуздук комитетинин тергөө абагына камалды. Мындай чечимди 31 майда Бишкектин 1 май райондук соту чыгарды. УКМКнын маалыматына ылайык, депутаттарга Кумтөр кеніндеги коррупциялык иштерге байланыштуу Жазык кодексинин 319 беренесинин негизинде айып тагылды. Бизге да жеткен маалымат, так маалымат жок, сиздерде эле маалымат болуп атат. Мыйзамсыз байуу беренесин Төрөбай Зулпукаровга тагып атат деди. Асылбек Шарипович Жээнбековго эмени тагып атат деди да. Кумтөр боюнча. Мен айтып атам, анда Кумтөр боюнча анда 90 депутаттын баарын алып келип камашсын анда. Анда ошо жанагы мөңгүгө кол коюп бергенде ратификациялаган деген сол. Соттон кийин Жээнбековдун адвокаты Давран Касымов депутатка коюлган айыпка макул эмес экенин билдирди. Эки эл өкүлүнүн баш коргоо чарасы каралып жаткан учурда сот имаратынын алдында аларды ондогон тарапкери чогулуп бошотууну талап кылып турду. Elgin oğlun, el kolday. Elgin oğlun, el kolday. Elgin oğlun, el kolday. Asılbek Jээнбековго boşolduk. Sayasi kugundukka jo'q. Sayasi kugundukka jo'q. Жээнбеков менен Зулпукаров 31 майда атайын кызматта сурак беришкен. Мурдагы президент Сооронбай Жээнбековдун бир тууган иниси Асылбек Жээнбеков 2011-2016 жылдары Жогорку Кеңештин төрагасы болгон. Ал эми Төрөбай Зулпукаров социал-демократтар фракциясынын лидеринин орун басары болчу. Зулпукаров, Төрөбаев, Зулпукаровдун адамдары менен биригип келдиңер да, бияка эч кандай акча берилген жок да. Акча деген туган-пугандар. Айланайын акча дегенди ким берет? Акчаны керек болсо мен берем сага. Көңүлүңөр менен колдоп. Эң карапайым менмин бул жерде. Акчанын эмне кереги бар бизге? Бизге акыйкаттык керек. Чындык керек бизге. Адилетсиздик болуп атат. Адилетсиздиктин кереги жок бизге. Вопрос задал сейчас, наводящий. Кто задал вопрос наводящий? Вопрос, почему задан так? Объясните. Ваше дело? Акча не эсер. Аяктан. Bu провокация, sen провокатор. Провокация bu. Вам задали юридический вопрос. Sen kimsin sen? Jurnalist mi bu? Kim bu? Юридический вопрос вам задали. Почему вы так делаете? Провокацируете? Кто вы? Откуда вы?